Баткенде сасык тумоого кабылгандардын саны көбөйүп, абал оор бойдон калууда. Сасык тумоодон улам кайрылгандардын катары 2 жумадан бери өзгөрбөй келет. Менде чоң дор кичинекейлер айылдан келгендер Баткен облусу боюнча бир күнүнө 70-80 адам кайрылып атат. Мен өзүм эле пневмотомат, ИТО, вот педиатрларга тоже семейный врачтарга тоже жок дегенде 50-ден көп адамдан кайрылып атышат. Баткен райондор аралык санэпид көзөмөл борборунун маалыматында учурда 317 жаран ооруканада дарыланып жатат. 3 декабрдан 16 декабрга чейин Баткен облусу боюнча жалпысынан медициналык жардамга кайрылгандар 3975 жаран. Анын ичинен 317 жаран бул жаткырылган. Башкача айтканда госпитализация болгондар. 3975 кайрылган жаранын ичинен 1890 жаран бул аялдарды түзөт. Ал эми 4 жашка чейинкилер 1885, 5 жаштан 14 жашка чейинкилер 1078, 15 жаштан 29 жашка чейин 3052, 30 жаштан 64 жашка чейин 565, 65 жана андан жогорку жаштагылар 95 жаранды түзөт. Дарыгерлер сасык тумоону үй шартында дарылап, өзгөчө балдардын абалын оорлоштуруп жиберүүдөн этият болууну эскертет. Оорудан сактанууда эң жөнөкөй өздүк гигиенанын маанилүүлүгүн да белгилешет. Грипке негизинен көбүрөөк кабылган группа рискада тобокелдеги жарандарыбызды мисалы айтсак болот. Булар өнөкөт оорулары бар инсандар, жанагы давлениясы бар, сахарный диабет менен жүрөк кан тамыр оорулары менен ооруган 65'ten жогору жаштагы карыларыбыз дагы көбүрөөк кабылат. Бул ооруну басаңдатуунун дагы бир негизги жолу эл көп топтолгон массалык жайлар жана иш чараларга барбай туруу зарыл дейт адистер. Мындан улам өлкөдө мектептер 24 декабрга чейин жабылганы маалым.